Ворота. Так. Биз азыр мына жерде дагы билесиз да, курулуш болгон. Ооба. Бул жерде комок бар болчу, э? Кафе болот. Кафе бар болчу, э? Азыр ушул жерде мындай болуп туруп, азыр архитектура айтып атат, велодорожканы нары жакка чейин келген да, ал жерге чейин. Бирок келгенде мына курулуштар мешать этип, токтоп калган. Ошону ушул жерге чейин алып келсе. Кайсы жерге чейин келген? Мына бул жерге чейин алып келип, керек болсо, азыр бул жактан парк болсо, будущий, бул жака да дальше. Жок, кайсы жерге чейин келген? Бул жерге чейин, мына эмеге чейин. Жарымына парктын, чейин да, келген. биринчи паркка чейин. Азыр бул жактан уже бошоттук биз, туурабы? Биз бошоттук. Баягы 11 объекттин ичинде бирөөсү ушул. Бул калды, бирок өткөрүп берем деп атат болчу. Өткөрүп Анда жылдыш керек да. артка бир 5 метр, 6 метр велодорожканын эмеси. Сиз менен ушундай нерселер бар макулдаша турган. Макул десеңиз, азыр адам жок, сезон, паркта эч ким жок деп, курулуш иштерин. Так, дальше. Жалпы аянтыбыз канча? Жалпы аянты мурда 308 болгон. Азыр дагы болжол менен 50-60 сотик бизге кошулуп атса. 4,5 гектар. Так, могул жерде жанагы кафе бар болчу, э? Так, могул жерде дагы Ошонун жарымы сыртта, жарымы ичте болчу да. Узун кафе болчу, э? Эки этаж, баягы бийик. Ооба. Так, бул алынды. Так, бул жер сквер болот. Так, баягы велодорожка. Могул жерге ворота коесуң, э? Ворота коесуң. Так, дальше. Булчу. Так. Мурда жакы Гули деп эме. Бул жака өтөбүз азыр. Гули деген салон болгон, фото салон бузулуп уже. Мондай болчу акыбал, э? Ооба, болчу. Ошондо бизде жалпы 12, 11, 11 курулуштар болгон. 11 курулушту алынды, э? 11 курулуштун ошол бирөөсү бул, дагы бирөөсү нары жакта Палбан сарай баягы. Анда ошо эже салам деп атат, ошол менен почти тогуз неме курулуш бүгүнкү күндө снос болду. Экөөсү бар, бул өткөрүп берген болсо, кайра эле бул операционный иштетсек болот. Так, сиз жалпы канча төлөйсүз арендная плата? Биз 3 миллион эле, былтыр 2 миллион кошулуп, 5 миллион болду. 5 миллион, 5 миллион сом. Так, значит, биз быйыл, кудай кааласа, бюджетти да көтөрөбүз. Бюджетти бизде 3 миллиард 420 миллион беле? 3 миллиард 400 болчу бизге, ну, почти где то плюс минус 3,5 миллиард. Бизде 3 миллиард 200 миллион только жанагындай защищенный статья болгону, бизге 300 миллион эле сом развитие калат да. 300 миллион сом деген ал эчтеме эмес да, ал бир эки садикти гана ремонт кетет. Ошон үчүн азыр биз жанагы вне налоговый, то есть УМСтин, жакшылык, сиздин как раз УМСтин биз ошого ошон парк, ижарага берилген жерлер, магазин, дүкөндөр, коммерческий точкалардын баардыгын бир сыйра ревизия кылып чыгып, керек болсо хронометраж кылып, баардыгын кайтып могу төлөмдөрүн көтөрүш керек. Улан Казбаевич, түшүндүңүзбү? Одесса Александрович, бюджетти тиги киши карайт да. Сиз менен эми азыр кеңешебиз. Сизде, допустим, мына азыр тогуз точка снос болду. Тогуз точкаларды өзүңүз татынакай кылып, башка воркаут койсоңуз болот, ойной турган эмелерди койсоңуз болот, макулбу? Где то бир сиз менен кеңешип туруп, чтобы сизди да таарынтпагандай кылып, мэрияны дагы таарынтпагандай кылып, арендасын көтөрүшүбүз керек бул жерденчи. Азыр бизде кээ бир спонсорлор чыгып атат, 10 миллион сом берели деп атат. 10 миллион сом, ооба. Ошол айтып атат, мен сизге 10 миллион сом беремин, мага арендага бериңиз деп атат. Сиз 3 миллион төлөчү белеңиз? 3 миллион сом канча жылдан бери төлөйсүз? 5 жыл мурун. 5 жыл мурда 3 миллион төлөйт элеңиз, көрдүңүзбү? 3 миллион аз да, азыр 5 миллионго көтөрдүк, э. Азыр бир сыйра карап, ревизия кылып, карап чыгып, сиз менен кеңешебиз, макулбу? Жок, эми Самат менен кеңешели. Эгер Самат, сен мен өзүм жасаймын, ушул проекттердин баарын бүтүрүп берем, мага бериңиз десең, маселе жок, как сен как эме катары беребиз, эч эмеси жок. Өзүңүз кандай, жакшысызбы? Рахмат. Демдешпи? Жакшы адамсыз. Сиздичи ким айтмакчы? Наман цыганам сендей телефондон алгындай жүгүрүш кылган жок. Барака пайыз берсин ушу айткан ыйлабыз немелериң, ыйлабыз эмес, бул жөнөкөй эле немең. Рахмат, элдин батасын алып жүрө. Качан болсо ушу бала чакаңдын дөөлатын көрүп, эл журтуң менен Ошту сен ойготту деп жүрөктө калат экен баары бир. Амин. Алла батырабы. Эмгегиң бар, эмгегиң бар. Рахмат. Суунун боюнда экен, как раз. Я бул иштейт. Иштейт, а? Иштейт ошо. Да. Велодорожка азыр өтпөй калып атат да ушул жерде. Хорошо, жүргүлөк, дальше көрөлү. Муну оңдош керек болот, ооба. Муну алдырыш керек, либо жаңы куруш керек. Бул 70-жылы курулган бойдон турат. Эскилиги жетип. Ооба, эксклюзив болуп калды. Так, жаңылашыбыз керек. Могулар да жаңылашыбыз керек, түшүндүң да? Ооба, полный жаңылашыбыз керек. Тетип бактарды эметип атасың, формовка кылып атасыңарбы? Таптаза кылып формовка кылып алып, тазалап, жаңылашыбыз керек. Мына сезон башталгычакты толук бойдон бүтүшүбүз керек ремонтубузчу. Значит, велодорожка могу жерге чейин келиптир, а? Только аттракцион эле жылдырсак болду экен да, а? Канча мынча эме болот. Ооба, дарактарды алабыз зачем? Дарактар мына тетиги эскирип, уже эскилиги жетип калыптыр. Мага карачы, мына. Мына карачы, мына. Мына кара. Мына кара. Мына мусорный яма болуп калыптыр го, эме. Урна болуп калыптыр го, ким? Атайын койдуңбу? Жок, бул баягы мурунку эмелер. Карачы. Жанагы могу бак деле уже эскирип, жарабай калыптыр. Кара, мына мык каап коюпсуң, карачы мына. Бул жерде маселе жок, только тетиги велодорожка до конца чыгыш керек, э? Так, могучу. Буну эскиз проектини баягы сиз Келгенде болот деп айткан эле. Акчандар эскирип эме болуп, ошону проект кылып, мындай кылып, жарымын навес, жарымын кухня кылып проект жасатып келди, баштады ошо легкий конструкциядан. Ушуну жыгачтан эмес, темирден кылса болот беле? Все равно обшивка болот да? Обшивка болот үстү жактары. Эми мына паркка ылайыктуу кылып эме кылып. Аха. Макул, жакшы. Жасасын, көрөйлү. Могу жерде бактарды аласың, могуларды, мусорларды. Могул жерде столовой бар болчу, а? Эки этаж столовой бар болчу. Могуну уже эметиш керек. Жана аксакалдар айткан көпүрө ушул да, а? Жалпы төрт көпүрө бузулган. Ооба. Давайте ушул велодорожканы азырынча тек көпүрөгө чейин алып баралы. Наваи көпүрөгө чейин до конца. Бул көпүрө барсын. Анан дальше көрөбүз. Мына жак парк болсо, те эмеге чейин, Зайнабидиновага чейин алып барышы мүмкүн. Ошо тоок базарга. Я, тоок базарга чейин барса деле болот, барса болот. Все. Мону срок бергиле, срок бергиле. Муну уже бир жылдан бери айтат, эжечи. Уже ровно бир жыл болот айтканыначы. Эртең жасайм, бүрсү күн жасайм. Сен аны чакырып сүйлөшкүлө. Эгер жасаса, жасасын, жасабаса, өзүбүз жасап, арендага берип коебуз. Макулбу? Мына көрдүңүзбү? Бул жерди кичине былтыр биз эметкенбиз. Тазалатканбыз. Ооба. Ошол бойдон турат да, карасаңыз, эч бир караган киши жок да. Күрөшкө убагында келген элеңиз. Ай, ооба. Мына кара, эгер ушуну ала турган болсок, те тең жарынан нар жагынан эле болот экен. Ушунча жер ачылат экен, карачы. Почти канча радиус, канча чыгат? 50 чыгабы? 50 чыгат. Я, 50гө 50 чыгат. 50 метр чыгабы? Радиусу. А. А. Карачы, почти тет жактан ачылса дагы, мына могул жерде ачылса дагы, укмуш кенен болуп калат да парктын ичичи. Почти парктын ичинде эл эле жатат экен бул жерчи. Азыр буну кайра оңдо десеңиз деле. Ошондой эле акча кетип, ошондой эле. Оңдобойт мунучу, булар оңдошпойт. Ооба, таптаза кылып алып, тазалап, паркка кошуп берели, макулбу? Давайте ошондой кылайлы, бул иштетишпейт деле. Клубу болгон. Өткөндө буздук, э? Так, бул жерди кандай кылабыз? Салам алейкум. Кандай, тууганым, жакшыбы? Алдасыңарбы? Кандай, уулум, жакшыбы? Кандай, уулум, жакшыбы? Проект боюнча жеңилдиктен конструкциядан кофейняби же бир Эме, мурун роллер клуб болгон да баягы, эмелер, жаштар ойной турганчы. Ошондой жеңилдиктен мындай. Мындай. Аха. Ролик турган. Ушундай кылайлы дейсиңби? Эми ошондой. Карап көрөлү.